40-бөлүм. Теңир Аюпка бороон ичинен мындай деп жооп берди: Эркектей болуп белиңди буу, мен сенден сурайын, сен мага түшүндүрүп бер. Өзүңдү акташ үчүн менин сотумду жокко чыгарып, мени айыптагың келеби? Сенин күчүң Кудайдыкындайбы? Ал күркүрөгөндөй күркүрөй аласыңбы? Андай болсо, өзүңдү улуулук менен, даңаза менен шөкөттөп көрчү, жаркыраган шаан шөкөт менен, келишкен кооздук менен курчанып көрчү, каарыңдын жалын чачып көрчү, текебер болгон баардык нерсени карап, аны моюн сундуруп көрчү. Менменсингендердин баарын карап, аларды кемсинтип көрчү, мыйзамсыздарды турган жеринде кыйратып көрчү, алардын баарын жерге көмүп көрчү, алардын жүзүн караңгылык менен каптап көрчү. Мен ошондо сени өзүңдүн оң колуң куткара алат деп билем. Мына бегемот, мен аны сени жараткандай эле жараткам. Ал өгүздөй болуп чөп жейт, анын күчү белинде, анын кубаттуулугу белинин булчуңунда. Куйругун кедр жыгачындай бурат, белиндеги тарамыштары тутумдашып турат. Анын буттары жез кернейдей, сөөктөрү темир таяктардай. Бул Кудайдын жолдорунун жеткен чеги. Аны жараткан гана ага өз кылычын жакындата алат. Анын тамагын тоолор камдайт, ал жерде баардык жапайы айбандар оюн салып жүрүшөт. Ал саябандуу дарактардын түбүндө, калың камыштардын арасында, саздарда жатат. Аны саябандуу дарактар көлөкөсү менен жаап, өзөн боюндагы талдар курчап турат. Мына ал дарыядан суу ичип жатат, шашпайт. Ярдан суусу оозуна кирип жатса да, козголуп койбойт. Аны өзүнүн көзүнчө ким кармай алат? Ким анын тумшугун темир илгек менен теше алат? Сен левиатанды кайрмак менен тартып чыгара аласыңбы? Жип менен тилинен байлай аласыңбы? Анын таноосун тешип чүрүктөй аласыңбы? Жаагын ийне менен теше аласыңбы? Ал сага көпкө жалынып турмак беле? Сага жылуу сөздөрдү сүйлөмөк беле? Ал сени менен келишим түзмөк беле? Аны өзүңө биротоло кул кыла аласыңбы? Аны менен чымчык менен эрмектешкендей эрмектеше аласыңбы? Аны кыздарың үчүн байлап бере аласыңбы? Аны балыкчылар сатышат болду бекен? Аны Канаан соодагерлеринин арасында бөлүшөт болду бекен? Анын терисин найза менен теше аласыңбы? Башын балыкка ыргыткан дегээ менен сая аласыңбы? Ага кол салып көрчү, күрөш жөнүндө унутпа, мындан кийин мындай кылбайсың.